Аялдын иши эркектин ишинен кымбат, кыйын, анткени ал бул адам тарбиялайт. Адамдын рухун тарбиялаган, духун тарбиялаган аял заты болгондон, ошол аял заты өзү балдарын бакканы эң жакшы болот. Өзү окусун, өзү башка кылсын, анан ошо мектепке чейин апарып, неме кылып окута турган өзү болуш керек. Энесинен башка эч ким балдарга туура тарбия бере албайт. Биз көрүп атабыз, көп жерде тарбиячылар келип, балдар уктап калсын, арак кошуп ичирип, жаткырып коюп, башка кылып коюп, дары берип койгондорун көрүп жүрөбүз. А биздин балдар аманат, эртең бизди бага турган ошолор, биз кыяматта жооп бере турган ошолор. Ошондуктан биздин аялдарыбыз тыйын тапкандан мурда ошол балдардын өзүн баккандыгы эң зарыл маселе. Кээ бир адамдар келип, аялы менен сүйбөй калдым, ажырашып кеттим, аялым жаман дегенди айта берем мен. Төрт бала, ким айып, кимде? Канча кыйын аял алып келсең, Курманжанды кайра тиргизип алып келсең, жайчүрөктү алып келсең дагы, сенин аялыңдай ал балдарын карай албайт. Анткени эненин мээрин таптакыр бөлөк, урматтуу. Ошон үчүн турмушка жанагыдай туулдуң калдың балага дегендей, балага сабырлуу жашай беришиң керек болот.